Саламатсыздарбы? Бүгүн 7-чи каналдын оосунда 7 күн деген программа өтүп жаткан аптанын негизги окуяларын талдайбыз. Бизге конокко Орозбек Молдалиев келди, саясат талдоочу. Серепчи деп койсок болобу? Рахмат сизге. Убакытта ишенби күнү келгениңиз үчүн. Башында мен бул аптада өтүп жаткан аптада кандай окуялар болгонун ичине тизмелеп көрөйүн. Экиге бөлүп эметтим мен. Ортосунда да бир жолу айталы, башка бөлүгүн азыркылары мындай болуп атат. Маалымат каражаттары тууралуу жаңы мыйзам жогорку кеңеште пленардык сессиядан күн тартибинен алынып салды. Анын эртеси 7 февралда окшош туталаш келаткан баягы өлкөлүк чет өлкөлүк өкүлдөр тууралуу мыйзам дагы талкууланбай калды. Бул мыйзам боюнча АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен мурда эле кат жазган экен 17 январда. Анан кечээ күнү, жума күнү Садыр Жапаров, президент Жапаров ага жооп кайтарды деп атайын элчини чакырып ошого бериптир жоопту. Октябрь райондук соту кечээ күнү Клоп Медиа деген коомдук фондду жабуу тууралуу чечим чыгарды. Эми алар шаардык сотко кайрылат болуш керек. Чек ара кызматынын айтымында сержант Жылдыз Асанаконова деген келин зордук зомбулук болуп жатат. Мына кара колдогу аскерий бөлүктө ошол жөнүндө жазып чыкты. Анан ошону президент Садыр Жапаров айтып чыкты. Мынакей ушундай фактылар болуп атты деп айткан үчүн эми сөз эркиндиги мына далил болуп атпайбы, сөз эркиндиги Кыргызстанда бар экендиги тууралуу деп. 7 февралда болсо президент Кабар агенттигине маалымат интервью берип, бизде демократия бар, ошол бизди сындап жаткан өлкөлөрдө жок деп билдирди. Андан тышкары мына Кыргызстан жаңы муфтии шайланды. Базар коргондун имамы Абдулазиз Закиров шайланды. Жаңы муфтий болуп гемодиализ менен жашагандардын бөйрөктөрүн алмаштыруу боюнча аракеттер жүрүп жатат. Бардык чыгымды мамлекет өзүнө алам деп жатат деп. Ушул жаңылыктардын бир топтому, бир жарымы. Кандай деп сиздин оюңузча, кандай негизги окуя жанагыл эме боюнча, сөз эркиндиги боюнча кандай деп айтасыз? Сөз эркиндиги боюнча биз эгемендик алгандан берки актуалдуу темалардын бири эле ушул сөз эркиндиги. Бул сөз эркиндиги десе эле Кыргызстанда эле актуалдуу экен деп айтканыбыз туура эмес. Постсоветтик мамлекеттердин баардыгында эле өтө актуалдуу. Биздики ага караганда ситуация жакшыраак болчу бир жылдарда. Ошон үчүн баягы демократиянын аралчасы деген бир эркелеткен ат коюлган болчу аванс менен. Жана батыштын мамлекеттеринде деле бул сөз эркиндигин абдан кылдаттык менен көз салып турушат. Эркиндик, сөз эркиндиги бузулбасын, ага мындай нападкалар болбосун тигиде. Бирок аларда традиция болуп көнүп, эл ага көнүп калган. Мыйзамдар бар, мыйзамдар менен регулярист кетилет. Бизде болсо сөз эркиндиги дегенди биз а дегенди кандай түшүндүк? Баягы кайра куруу, анан айкындык Горбачев жарыялаган заманда ар ким өзү эмне кааласа ошонун баарын жазып чыгарып жарыялагандай түшүнүп калган, ошондой бир калыптанып калды да түшүнүк. Советтер Союзу тоталитардык система бизди жөнүндө сүйлөтпөй жүргөн турбайбы, каалаганды айта берсе, каалаганды жаза берсе, каалаганды чыгара берсе болот турбайбы деген түшүнүк пайда болуп калган. Ошол жылдарда мамлекеттин коопсуздугуна шек келтире турган, мамлекеттин кээ бир айрым сырлары жарыяланып кеткен ситуациялар болгон ошол кездерде. Ошо 90-чы жылдарда. Ооба. Анан жана Огонек деген журналды билесиз. Ал Огонек өзүнчө эле бир желтый прессанын эмеси болуп калган. Баары эле ошого чыгарышып баланча түгүндөй болгон, тигил чоңдор мындай болгон. Анан бир ылайыксыз сөздөр деле көп жарыяланып кеткен болчу. Ошондой болгон заман болгон. Анан эми бул бизде сөз эркиндиги болгондон кийин кандай кылыш керек? Бул мыйзам бар болчу, бирок кийинчерээк баягы клевета дегенди мыйзамдан алып салып, кылмыш эмеден алып салып, кылмыш кодексинен алып салып, ал клевета этсе деле жоопкерчилик болбой турган болуп калган. Ушуга чейин жеткенбиз. Бул мындай кылыш керек да, мыйзам менен жашаганга, мыйзам менен тескегенге үйрөнүшүбүз керек. Мыйзамга баш ийгенге үйрөнүшүбүз керек да. Бул жерде жалаң эле биз сөз эркиндиги десе эле бийликти ойлойбуз да. Калыстык үчүн айтып коюш керек. Журналисттерде деле сөз эркиндигин злоупотреблять эткендер көп эле болчу.
Misal üçün Turdakın Usuvaliyevich birinçilerden bolup sottoşup makala yazıp Asava gazetesine. Anan oşol kestirde şu prosesler eme Koskoda başlagan kes bolsa bulumda oratıp da. Zakazlı statya degen bar, al dünür barlık mamleketlerde de var. Zakazlı statyaları yazıp koyup, tölüp koyup balançanın açarını ayet etip ver, tükük degen birok. Oşalar müizem menen çektilet alarda dele, batışta dele. Yani biz oşo akırınlık menen gelet ağız. Anan hem bu bizde giyinki gestirde söz erkindik yok degen gemine sebep olu tat. Köptögön masalık malumat karajatları, anan bizler bloggerler degen bar. Analar bağı gede aşınıp adamdın jeke emelisine şekildir oturan sözlerdi birlikteki adam. Adamlara şekildir oturan bu jerde göğünçümde olotat da özünü okuçuların sanın göğütüş üçün öyle kaç etkendir de var. Anken al materyallık çaktan vıgadaları var anın pat psikleri köp bolsa degen. Ошон менен эле кесеткендерде эле бар. Анан мындай орчундуу өтө эле бир мындай оскорблять эткенден алысыраак болуп сылык кыргыздар негизи мындай сылык спали кыргыздарды коёт. Жибек менен муустагандай деп коёт. Жакшынакай сөз айтып туруп эле сөзгө жигип койчу кыргыздар. Андайдан алыста баратпай эле. Түп түз эле асылы эле анан абирин шекелтирип эле анан жамандап каралап анан соттошуп анан соттор перенасти этип şunday situasyonlarda köp bolot. Dem bul akırındık menen joyla turgan nerse de esepteylik gelecekte. Birok jana blogerler alar jurnalist dep esepteliwek de. Alar jana mıyzamga başı igendey milleti jok başı turgandai. Alar alarga mıyzam masalık malumat karajattar jönündegi mıyzam alarga tiyeşes jok. Ошон үчүн киргизип атат жана мыйзамды жаңылап, ошол интернетти 92-нчи жылы интернет жок болчу, анан блогерлерди, бирок менин оюмча анчалык эле бир баарын мыйзамды өзгөртүп, толук көп канча бир пайызынан ашык өзгөрсө жаңы мыйзам болуп эсептелинет экен, ага чейин болсо жөйлө кошумча киргизилген. Анчалык өзгөртпөй эле бир 2-3 мүмкүн бирине кошуп, жана алар киргизип койсо балким болмок. Анткени канчалык uzak müddetki mizam işte vatsa, şunun çoğu yaxşı da. Ne megalın sapatı yaxşı kendi işte vatsa 92. yıldan beri. İşte vatkan mizamga koşumca alınca girişken bardık memleketler dili var. İşte vatkan cağın alıp salıp. Buna misal, janağı bir modern orogu ulatko, skatoloştu degen statya bizde alınıp salıngan. Murda. Murda. Anan geyin oşu bıltır sonuçları ol, bıyıl oşalımız kayta kayta girgizişip. Ошондо деме ошондой ситуация пайда болду деген сөз да. Ошон үчүн бул мыйзам деле бул жандуу нерсе, турмушка жараша өзгөрүп, эскирип калган жактарын алып өзгөрүп тургандан андан жаман болбойт. Иштеп калган мыйзамга адамдар көнүп калабыз. Ушул мыйзам ушундай эле, мындай жерлери бар эле. Анан жаңы мыйзам киргенден кайга эски жагы болду, кайга өзгөрүптүр деле деп башын окуп эле бир таптар мындай мыйзамга эме кылып мыйзамды мамлекет куруп атабыз дегенде, ошо мыйзамга ылайыгы менен же өзгөртүү керек. Маалымат толук да чыкпай атпайбы? Биз ошон үчүн мындай талдаш кыйын. Анткени жанагы мамлекеттик кызыкчылыкта деген же купуя сыр деген нерселер бар. Аны биз билбейбиз. Катардагы адамдар. А жанагы өйдө жактагы бийликтегилер же өзгөчө УКМКнын адамдары билиш керек. Анан ошол кызыкчылыкты пайдаланып, бирок айтууга болбойт дегендей кылып балким ушундай да себептери бар. Бирок аны билбеген соң айтыш кыйын. Бул мисалы үчүн ушул улуттук коопсуздукка тиешеси барбы, жашыруун нерсеси жокпу деп кооптонуш үчүн анын ичинде ага бир допускасы бар киши болуш керек. Анан сиз экөөбүз отуруп алып эле ушул жерден бир кандайча бир жашыруун нерсени айтып коюшуңуз мүмкүн эфирге. Анан экинчиден бул абдан туура маселени айтып атасыз. 2010-жылкы окуялардын убагында биз сунуш кылганбыз. Мынабу керектүү материалдарды берип атасыздар, допуска форматеткиле ушул комиссиянын мүчөлөрүнө деп. Аны мындай кулак салгандар деле болгон жок. Бир топ маалыматтар кетти ошол кезде. Анан эми ал жөнүндө эч ким деле жооп берген деле жок. Бирок мамлекеттин коопсуздугу жөнүндө мыйзамдарды каттык менен караш керек. Муну эми билбеген чиновниктердин өздөрүндө деле бар. Бир жылдарда өкмөттө ушул маселе көтөрүлүп,
чиновниктерди чакырып алышып, эме кылып, атайын семинар сыяктуу өткөрүшүп, мамлекеттин мындай жашыруун пункттары бар, мол сведениялерди айтканга болбойт. Мол жерде чектөөлөр бар деген окуулар болчу эле, ал деле токтоп калды кийинки жылдарда. Эки тарап ортосунда бир мындай ишенимдүү диалог болсо. Ооба. Бир-бирине сатып кетпей тургандай, же бир арамзалык кылбай тургандай абалда алмашып маалымат менен анан мындай кылалы, тигиндей кылалы. Мисалы үчүн мен билем, New York Times гезити бар эмеспи, атактуу. Алар бир чоң маселе болгондо бийлик менен байланышып айтат экен. Мынандай, мындай маселе болуп атат. Оңдогула. Минти оңдосо болот, тигинтсе болот деп сунуштарын айтат. Эгерде бир ар кандай маселенин орчундуулугуна жараса, бир жумада дейт же эки жумада же бир айдын ичинде оңдобосоңор, анда биз мунун баарын жарыялайбыз деп айтат экен. Антигилер көрөлү деп анан чын эле оңдосо, оңдоп кетсе, тигилер эч жанагыдай бир чоң чуулганды макала чыгарбайт. А мамлекет үчүн, эл үчүн, коом үчүн пайда болду да. Оңдолду жанагы маселе. Тигилер да жазбай калды, чатак деле чыккан жок ортосунда. И ошол эле мезгилде ар ким өзүнүн эмесин сактап калды. Өкмөттөгү тиги нааразы тараптагы. Ооба. Ал иш оңдолуп кетти. Жакшы болду. Бул ушул жакшы үйрөнө турган, кол кала турган практикалар. Эми бизде бир маселе бар да. Советтер Союзунда эмне үчүн цензура болгон деген маселе бар. Советтер Союзунун убагында айтпай турган маселелер көп болгон. Главлиттин цензорлору отурчу. Облыстарга чейин массалык маалымат каражаттарына бир жашыруун маалыматтар чыгып кетпесин. Алардын негизги максаты ошо болчу, анан мамлекеттин саясатына туура эмес иштер болуп кетпесин деген попутно эмелери бар болчу. Анан алар жоюлгандан кийин эле жанагы биз айткандай каалагандай жаза берсе болот экен, демократия болду деп. Эми бул баягы коом өзгөргөндө мындай кубулуштар болот. Мына мисалы үчүн Советтер Союзу кулагандан кийин эмне үчүн кылмыштуулук резко көбөйүп кетти? Ошол кезде бир таанышым айтат, азыр эмне демократияда каалаганды кылып, каалаганды жасасак болуп калбадыбы деп мыйзамга баш ийбей жашаса боло турбайбы деген түшүнүктөр пайда болгон. Демократия деген бул биринчи ирет мыйзамдуулук экенин ал кезде түшүнгөн эмеспиз коомчулук деле. Бул демократия, эркиндик деген жакшы нерсе болот турбайбы, оюна келгенди кыла берет турбайлыбы деп деген ушундай туура эмес түшүнүктөр болгон. Азыр ошондой түшүнүктөгү адамдар деле бар азыр деле арабызда. Демократияда жашап атабыз дедип бир нерсе десеңиз. Анан акча көп нерсени чечип калбадыбы? Акча үчүн жанагы окуучулары көбүрөөк болсун үчүн акча талат да, жана рекламанын баасы да көтөрүлөт алар жарыялаганда. Бирок эки жакта тең ойлоно турган нерсе бар, туурабы? Мындай бир мунасабат таап, жалпы кызыкчылык үчүн коомдагы пайда тапкандай кылып, бийлик дагы жалпы элге пайдалуу болгондой бир диалог кылып, кеңешип чечсе маселени. Бул абдан жакшы маселени козгоп атасыз жана реклама боюнча. Эгерде мисалы үчүн сиздин иштеп аткан массалык маалымат каражаты туура эмес маалыматтарды берип, анан кийин ошо боюнча соттолсо, сиздин реклама бере тургандардын баары жок болот, ушерп болот. Двойной ущерб болот авторитетиңизден башка дагы. Ошон үчүн мына Америкада биз ABC телекомпаниясында болгом мен. Атайын стен дубалдын боорунда бүт телевизорлор турат. Америкадагы негизги каналдардын эмелери бар экен, анан бир топ каналдар кара черно белый чыгат эле мурункудай. Ошондой эмелерин көрсөтөт экен. Буларыңыз эмне десе айтат, булар биздин негизги конкуренттерибиз ушулар дейт. Негизги көңүл ушуларды карап турабыз дейт. Булардан жаңылык кетсе биз сразу эфирден алабыз дейт муну. Анан ушунчалык конкуренция болгон себеби дейт. Биринчи массалык аудиториясы бар телеканалдардын рекламалары кымбат, аларга да көбүрөөк берет дейт. Реклама бере тургандар. Ошон үчүн бул жерде биз мага сиз айткандай акча түрк эмелер үчүн аракет кылып атабыз дейт. Мына мисалы айтып беребиз. Мисалы үчүн тиги сиз жана информацияны текшерген боюнча айтып атпайсызбы? Мына мисалы үчүн биз саясатта таанычылар деле бир жаңылык чыгып калат, азыр фейктер көбөйдү. Аябай. Анан кимиси чын айтып атат, кимиси калп айтып атат. Себеби дегенде согуш болуп аткан убакта калп көп боло берет. Бул жаратылыштан нерсе, дезинформация башталат ошондон. Ошондо жакшы каналдар бар, калыс
взвешенный информация органы өздөрү текшерип турганы мере турган. Мен мисалы үчүн BBC каналы, Немецкая волна. Булар бизге правду информация жеткирип, башка биз эле эмес, бүт эле дүйнөсүн ошону менен белгилүү булар. Ушул анамдын алардын окуучу читателдери да көп да, көрүүчүлөрү да көп да. Ай, ушуларды карайлычы. Ушулар туура берчиле деп отуруп, буларга да жакшы болуп атат. Ошон берген себеби, сомнительный материалдарды алар бербейт. Ошон үчүн мына бизде ушул Кыргызстанда бир жигит чыккан газете чыгарып, мындан ошо 7-8 жыл мурун жалаң жакшы маалыматтарды чыгарып, текшерилген маалыматтарды чыгарам дегенде мен айткам, кезиктин көпкө узап айткыла алам деп, потому что ситуация биздики андайга көнө элекпиз азыр. Мына реклама жөнүндө CNN'de белгилүү бир эме болгон журналист Исан Джордан деген 2000-чи жылдын башында CNN'din жаңылыктар бөлүмүнүн башчысы болчу. Эмеге барып, Давос форумуна барып, ошол жылдары анан бир жаңылык жыйында мындай эфирге чыккан эмес, жөн эле бир жыйында бизнесмендер менен сүйлөшүп атканда айткан экен, силер кээ бир учурларда биздин журналисттерди атып салып атат. Мына аскерлер атайлап болгон учурлар бар деп да, кокусунан тийип калган ок эмес, атайлаган учурлар бар деп сүйлөп койгону үчүн жанагы аскерий курулуш, аскерий ВПК бар эмеспи, ошолордун эмелери CNN'ге эме бербейбиз деп, реклама бербейбиз деп чыкканда айласыздан жумуштан кетирген да CNN. Эми ал эми мындай бир калп эмес, өзү дагы жоопкерчиликтүү адам. Мына рекламанын күчү, акчанын күчү. Акчанын күчү ошол. Мына CNN'ди айтып калдыңыз. Мисалы үчүн Америкада CNN'дин көрүүчүлөрү өтө эле көп эмес. Саясатты берет, аны саясатка кызыккан адамдарына көрөт экен, жөнөкөй каналдарды көрүүчүлөрү көбүрөөк, бирок буга адистер кызыккан канал экен да. Анан ошол CNN'дин эмесинде бул эмелерден талдап болгон макалаларын аныктап, анан аскердиктер сиз айткандай анча жакшы көрүшпөйт экен. Ошо Американын Пентагондун бир офицери айтып берген, булардын абдан күчтүү иштейт дейт CNN. Баягы Иракка операция өткөрүүдүн биринчи баягы 90-чы жылдардагы буря пустыня, Турцияга барып, Турцияга учуп барып, аяктагы ситуацияны көрүп, анан кандай аягынан деген маселени карап атабыз дейт. Анан мен азыр айта берсек болот дейт. Бул 90-чы жылдарда айтып берген да. Түркияга биз келип, жөнөкөй кийинип, баянида кийинген окуш деп, бир арзаныраак мейманканага жатып, аябай конспиративный эме этип, анан эртең менен мейманкананын алдына чыксак, бет маңдайыбыздагы имараттын үстүндө CNN'нин операторлору отуруп алып бизди күтүп отурушту. Ушундай күчтүү иштешет информация үчүн. Аябай. Албетте. Мынау 93-чү жылы Ельциндин аскерлери Хазбулатовдун эмесин атпады эле. CNN көргөзбөдү. CNN маңдайындагы үйдүн чатырына коюп алыптыр дей мени. Тиги камераларын. Ошолор көрсөтпөдү ошондо ситуациянын баарын. Мына CNN абдан катуу иштеген эме. Кайсыл ушу Афганистан болобу, кайсы Гарача дошкалыгы көрсөңүз, ошо CNN алдыдагылардын биринде BBC ушул ведущий компаниялар. Мен жаңылыктардын экинчи эмесин окуп коеюн анда. Жарымынан ашып баратабыз биз бизге берилген убакыттын. Кыргызстан менен Тажикстан ушул аптада 3 чакырым 700 метр чек араны тактадык деп билдирди. Акырындап жылы отурса мына Өзбекстан сыяктуу Кыргызстан менен Тажикстан ортосунда дагы келишим жакын арада түзүлүп калышы мүмкүн. Маселе жабылып. Акылбек Жапаров Түркияга барып өкмөт аралык комиссиянын жыйынына катышып келди, ишкерлер менен жолукту. Стратегиялык изилдөөлөр институтунун директору болуп мурдагы министр Санжар Мухамбетов дайындалды. Кемпирабад иши боюнча камакта жаткан Бектур Асанов тилгат менен боштондукка чыгарылды. Акылбек Жапаровдун айтымында Кыргызстан быйыл карыздын 400 миллион долларын төлөйт экен. Ушу быйыл, анан эмдиги жылы эң көп төлөй турган мезгил болуптур. Анарбек Бакаев атындагы УКМКнын академиясы түзүлдү. Раим Атраимовдун 3 миллиард сомдон ашык турган мүлкү мамлекетке кайтарылды. Жума башында Акылбек Жапаров Ротшильд компаниясынын өкүлдөрү менен жолугуптур. Андан кийин
cumanın ayağında el öküldör menen ошол компаниянын өкүлдөрү менен улуттук банктын төрагасы дагы жолугуптур. Бир нерсе балким келишимдер түзүлүп жатат. Кыргызстан пайдасына деп ишенерли белгилүү ишкер Райкан Алканов Германияда 91 жашында кайтыш болду деген кабар чыкты. Кайсыл окуяны негизги десек болот? Мына чек ара жагындай чек аранын такталып жатканы. Чек аранын такталып жатканы бул мамлекеттердин ортосунда чек ара такталмайынча, чек ара маселеси чечилмейинче эч убакта мамлекеттердин ортосунда ишеним болбойт. Мына биз буну кыргызстандыктар деле мурунку Советтер Союзунда жашагандар баарыбыз жакшы билебиз. Кытай менен илгерки Россия империясынын убагынан берки талаш болуп чек ара чечилген эмес. Ошонун натыйжасында көптөгөн конфликттер да болгон, куралдуу кагылыштар да болгон, Дамаскиде согуш болгон билесиз, андан кийин Жалаңаш көлдө Казакстанда да согуш болгон. Биз азыр жанагы Тажикстан Кытайга берип койгон участокто Аранкөлдүн заставанын жанында ошол жерде дагы ас жерден конфликт чыгып кете баштап токтоп калган. Ушундай ситуация жакшы эмес болчу. Мына эми Кытай менен биз чек араны чечкенден бери чек ара Кудайга шүгүр соода ынтымактын чек арасы болуп калды. Башка маселе жок болуп калды. Алматы Казакстан менен чечилди, Өзбекстан менен чечилип бир аз эмелер болуп нааразылыктар болуп анан мына Тажикстан менен чек ара чечилсе бул Кыргызстан ошону менен бүт биз тегерегибизде чек аралардын баарын чечишкен мамлекет болуп калабыз да. Бул өзүнүн бир ынтымакташканга өбөл көтүзө турган маселе. Акырындык менен болуп аткан себеби бар. Баягы административдик чек аралар менен ар кандай болуп өзгөрүлө берген мына Өзбекстан менен Кыргызстандыкы деле баланчы жерге пахта эгилиш керек болуп атат, баланчы жерге мындай болуп атат. Мына Кемпирабад маселеси деле ошол пахтага суу жетпегенден жер тосулган. Ошол жерге суу сактагыч курулган. Токтогул кеси деле пахта үчүн тосулган. Ал бизде электр ресурсу менен камсыз кылуу үчүн эмес. Стратегический сырьё үчүн. Эми анын себептери бөлөк. Бирок ошол кезде бул жер баланчага берилсин, бул тияка берилсин деген убактылуу чечимдер менен жер бир мамлекеттен бир республикадан бир республика. Ал кезде бир сайыздын убагында болчусу анданча мааниси деле жок болчу. Мына мисалы үчүн жанагы Жалал абаддын жанында Совет абад, азыр Хан абад болду. Ошол жерден өтүп баратканда бул Өзбекстандын чек арасы, Өзбекстандын территориясы эч ким оюна дере келчү мисалы. Кийин карасак эле Хан абад болду, Өзбекстандын территориясы экен. Ошон үчүн бул маселелерге эки тарап тең уступ айткысы келбейт. Жер суу бардык мамлекеттерде эле талаш болот. Ошон үчүн мына Казакстанды карагыла аябай чоң территориясы, Орто Азиядагы чоң мамлекет биздин жана бир 500 метрлик жерибизди дагы алып көк сайбы, ак сайбы жана Таластагы. Жок, жок, бул жердеги эле карабайсызбы? Объездной жолдогу. О, жолдун боюндагы. Эми ошону чынын айтканда ушул жерди Кыргызстанга берип коелучу дей турган эле жер эми чынын ачыш керек. Эми мейли эми болор болду, эми келечектин жумушу ал. Ошон үчүн мына Тажикстан менен чек ара чечилип, акырындык менен жылып, улам макулдашылып аткан бул жакшы нерсе. Садыр Жапаров ушул быйыл жазында чечилип калат деп былтыр айткан, эми жыл жазында маселе чечилип калар деп. Маселе чечилсе, тажиктерге да жакшы болот. Бизге да жакшы болот, ишенимдүү жакшы чек ара болот. Себеби дегенде биз тажиктер менен биздин Баткен облусу бар илгертен жакын болуп катнашып ошентип жүргөн элдерденбиз. Баарыбыз эле Өзбекстан менен деле мына чек ара визовый режим киргенде эл бир топ кыйналган, бирок дагы жакшы болду. Баланча суткага чейин, 5 суткага чейин кирип чыккан уруксат деген эме кабыл алынып калып, ошон көп эмелер эме болгон жок. Ошон үчүн бул жакшы чек ара маселеси чечилсе, бул жакшы чоң жетишкендик болот. Ишенимге эме бере турган болот. Аныяттын дагы эмеси мааниси зор да. Мисалы үчүн мына эми ал мамлекеттик чек ара, а биз мына Бишкек шаарын алып көрөлү. Бир көчөнүн бияк өйүзү Свердлов району, тияк өйүзү эме деп коелу, Первомай району. Баары бир бири менен катташып эле тигил бияка келет, бияктан барат, бул тияка барат, бирок налогду төлөгөндө, салык төлөгөндө тигил биринчи май районун төлөйт, бул тияка төлөйт, башка районго төлөйт. Жанагы жердегини деле ошентип койсо болот эле да, баары эле чогуу жашайт, баары бир дүкөндөн тамак алат, эмне кылат, анын налогту гана жарандыгы башка мамлекеттики, а бирок жанагы Европада ошондой да, кээ бир шаарлардын ортосунан өтөт чек ара. Кээ бир сүрөттөр чыгат, кээде ресторанда отурат, ресторандын ортосунда эме полдо чийилип койгон. Бул башка мамлекет. Бул Бельгияныкы, бул Нидерланды деп. Эгерде маданият жогору болсо, эч ким мыйзам бузбаса, жанагыдай контрабанда аткезчилик болбосо, ошентип эле жашаса болот эле да. Албетте. Тигилердин аймак аркылуу бирөө машина өтүп баратса, таш менен урат экен, терезесин сындырып. Кереги эмне? Кимге пайда андан?
баягы андай бир чуу чыгаруунун. Бирок маданиятыбыз ушундай экен, тигил жактамдагы дайым атышуулар болуп, согуш болуп кетпеди. Согуш болуп кетти, эки жол согуш болду. Эми Кудай сактасын, анан кайта ошол чек ара маселесин чечмейинче кийин андай конфликт болбойт деп эч ким айта албайт. Анан мына ошо Кытай мамлекети инициатива кылып жакшы чечилди. Азыр мына ШОС деген жакшынакай уюм пайда болду мурунку мамлекеттердин ортосунда. Биз эмес азыр Иран, Индия, Пакистан баары кошулуп чоң эл аралык авторитеттүү уюмдун бири болуп калды. Ошого мүчө болсок деген мамлекеттер көп болуп атат азыр деле. Бул жакшы, мына ынтымакта болгон жакшы, ар жагы жакшы эле болот. Ушинтип эле. Жанагыдай бир аң сезим жогору болуп, жанагы экономикалык абал дагы жакшы болсо, эч ким деле жанагынтип бири бирине касташпайт эле да. А бирок жанагыдай маданият жагы тарыхты тарыхтан дагы келтирет экен жөө кылып, мисалы үчүн силер Энисейден көчүп келгенсиңер дегенде кылып, а биз дайым бияк жашаганбыз дегенде кылып, андайлар бар. Эметип отуруп казып отурса аябай чаташкан нерсе чыгышы мүмкүн да. Сиз экөөбүз бул жөнүндө бир дагы сүйлөшкөнбүз. Муну негиздеп жазган окумуштуулар да бар. Ооба. Баланчы жерге чейин бул биздин жерибиз болчу деп ушу Тажикстандын айрым тарыхчылары кавычках. Анан эми баягы ар ким тарых деген мындай нерсе, бул жазма тарых жазылып калган тарыхты деле өзгөрткөндөр көп болуп атпайбы? Мына жазмасы жазуусу бар элдерде деле. Бул ошон үчүн бир баягы тамашалап айткандар бар эмеспи? Биздин мамлекеттин тарыхы неперсказуемый деген мамлекеттер бар, кийин өзгөрүп кетиши мүмкүн деген. Анан биздин тарыхта деле азыр талаш тартыштар көп болуп атат. Жазылып калбагандай. Анан биз баягы Санжыра деген эми элдин оосуна Санжыра деле ар кандай айтыла берет. Анан эми ошон үчүн бул биздин чөлкөмдө деле бир замандарда башкалар караган заман болгон, бир замандарда кыргыздар ээлеген жерлер болгон. Ошентип отуруп көчмөн замандарда монголдор деле азыр претензия кылса болобу? Биз ушу баланча 300 жыл ушул жерди биз ээледик эле деп. Түрктөр деле көп территорияларга претензия кылса болот, Осман империясын биз башкарганбыз баланча болуп деп. Ал тарыхта ошондой болгон замандар болгонда. Азыр Палестина деле ошондой болгонда. Ооба, ооба. Бирок Палестинада татаал аябай чаташкан, анткени Бириккен улуттардын чечимин арабтар эңгиче тааны электи. Жөөттөр таанып мамлекетти куруп алды. Анан биздин жерди алып алдыңар деп тигилер улам жаңы чатак чыгып атат. Убактыбыз аяктап баратат. Кыска бир мүнөттүк бир нерсе айта алам десеңиз, же болбосо бүтүрсөк болот. Бир айта турган нерсе бул эң маселени чечилтиш үчүн адилеттүүлүк керек. Адилеттүүлүк мыйзам менен гана орнойт. Мыйзам адилеттүү мыйзамды жазыш үчүн интеллектуал парламент керек. Анан туура эмес мыйзам жазылып калса, ал мыйзам адилеттүүлүк алып келе албайт. Жана биз ошол укук бузулуп атат, массалык маалымат каражаттар анан чет элдеги өкүлүнүн тигүү дегендерди өзүбүздүн эле интеллектуалдар жазып эле жакшынака кылып өзүбүз үчүн шартыбызга карап жазышыбыз керек. Бизде көбүнчө мыйзамдарды башка мамлекеттердикин алып көчүрүп алып анан көчүрүп ал бизге ылайык келбейт. Ядролук куралы бар мамлекеттердин мыйзамы менен биздин мыйзам шартыбыз бөлөк болот. Биз деген 7 миллионго жаңы эле жеттик. Бул жагынан деле биздин шарттар бөлөк, элибиздин менталитети деле бөлөк. Биздин жакшы жактарыбыз көп элибиздин. Ошон үчүн ошону бул адилеттүүлүк. Билимдүүлүк болсо адилеттүүлүк болот. Рахмат сизге. Бизде конокто саясат талдоочу Орозбек Молдалиев болду. Биз өтүп бараткан аптадагы негизги окуялар жөнүндө сөз кылдык. Рахмат сизге. Рахмат сизге. Саламатсыздар.